келип отурасыздар. Мына азыркыга окшогон сатираларды сиздерчилеп келип азыраак убактысын бөлүп биздин саясатчылар дагы көрсө болмок. Эми алардын колу бошобойт анда. Кандай мына шайлоого аз калып ар кайсы партиялар чакырып алып ооз ачтырып атабы? Башташтыбы, баштай элекпи? Жок, эгер ичип аткан болсоңор ичип атам деп эле айткыла аны эмне? Берип атабы же бере элекпи? Бере элек болсо кудай буйруса жакында берет. Ал алар жериң ушер, башка бербейт. Алгандан эч качан уялбагыла. Эл башында туруп качып кеткенден бирөө уялбаса, бийликти күч менен басып алгандан экинчиси уялбаса, өзү берип аткан акчаны алгандан сен уяласыңбы? Азыр бизде ушундай болуп калды, үйгө конок чакыргандан коркосуң. Кимиси кайсы партиядан болду экен? Чын ызылдашпай айтышып кетпей тынч отуруп кетсе экен. Менин досторум бар, бардык жагынан, Баткенден да, Чаткалдан да, Көлдөн да, Таластан да, Нарындан да, бардыгы бир дасторгонго чогулду, сразу ушундай ызычуу башталат. Нар жактан эле бирөөсү баштайт. Бүт бардыгын кылып кетип сенин байкең десе, нар жагынан да бирөөсү тура калып, эмне болду сенин акаң десе, нар жактан бирөөсү турат, кыйратып атат сенин эжең. Бир менен чыкпайм. Себеби менен токтоолдук мында. Кыргыз мамлекетин ким гана башкарган жок? Мына ойлоп көрүңүздөр, нар жагын албаганда дагы, мына Турдакул Мусубалиевичтен берилген жагын алганда, мына Кыргызстанды Турдакул Мусубалиевич башкарды. Андан кийин ошо досторума айтам да, андан кийин Авсамат Масалиев башкарды. Масалиев түштүктөн, Усубалиев түндүктөн. Андан кийин Аскар Акаевич башкарды, бул киши түндүктөн. Анан Курманбек Салиевич башкарды, бул киши түштүктөн. Азыр Отунбаева башкарып атат, бул киши түндүктөн. Анан мен тигилерди айтам, тилегин каткырлагыр, вроде очередь менен эле болуп аткансыйсыңар. Анан мен эле түндүк түштүк болуп эле ызылдаша бересиңер дейм. Мына географиялык жактан алганда Кыргызстандын тең ортосу бул Токтогул. Министерствосу Жалал-Абадта, ой, Бишкекте, управлениеси Жалал-Абадта. Ош Жалал-Абадтан Бишкекке чыккан чоңдордун дагы, Бишкектен Ош Жалал-Абадка чыккан чоңдордун дагы курсагы да ушу Токтогулдан ачат. Бензини да ошо жерде түгөлөт. Токтогулдуктар иш кылмай жок. Жайгыш эле чычканын ичинде жүрөт конок күтүп. Ошондон улам ойлойм, ушу эки жагын ызылдаштыра бербей орто жолдо биздин эл жаман кыйналат экен да, жөө жалаңдап нар өтүп кетишет, шалак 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 шалак. Ой, эмне болду? Жайлап келатабыз. Жөө жалаңдап бер жакка өтүп кетет. Ой, эмне болду? Шайлап келатабыз. Ошондуктан мен ойлойм, мына шайлоонун алдында турабыз. Эгер сиздер макул болсоңуздар, ушу түндүк түштүк маселесинен чечилиш үчүн, арылыш үчүн же президентти Токтогулдан шайлаш керек, же борбору Токтогулга көчүрүш керек. Мындай жанагы түндүк түштүк деген бир илдеттен арылабызбы дейм да. Бул эми бул менин оюм, жөн гана тамаша. Жанагы Таластык туугандар айтмакчы, президент каяктан болсо ошол жактан болсун, аял Таластан болсун деп калат го. Ансыңарында биздики ушундай да. Мынабу өзүңүздөр көрүп атасыздар, биздин Кыргызстанда эмне деген гана окуялар болуп атат. Азыр мисалы үчүн азыркы өкмөт мага жакпайт, мен ушинтип эле айтып коем. Булар айтып келатат, Акаев 15 жыл калпайтты,
Baki 5 yıl kalıp etti de ölçüyordu. Bunlar 7 günü topolon oldu, 8 günü uje kalıp etti. Sebebi televizörden çıkıp aytıştı. Büt aeroportun bardığın zamarajdet koğumuz hiç kimeş çaka get albayt baki baş bolup şul yerde sot joğuna joğup beret dedi. Kaçan ketkenden giyin aytışat bol boy kaldı Nazarbayev kiligişip Medvedev kiligişip anan Barack Obama kiligişip dedi. Rast özü üstün çeçimde özü üst kavul alalbayt eken biz. Anteyin desen Anteyim desin. İmine uçlar kıkırıp gelgen. Biz Rusya'nın koloniyasından dağıl arla albay atavuz. Biz koşuna mamleketlerimizin ten atası üyleş albay atavuz. Eğer de biz öz tağdırımızda özü yüz çeç albay atkan bolsoq, anda bunlar nege eldi götürüp çıkıştı? Anda nege 86 bala öldü? Nege? Meyli. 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 Bakiyev'te mandat var eken, aga tigiler boluşup dur. Janış Bakiyev'ke kim boluştu? Kim boluştu? Aytışat uyalbay televizyona çıkıp araştırıp, özü geçe uada bergen dedi. Generalça, anan erkekçe uada bergen, erten saat 10'a çeyin gelip, kolga tüşüp berem dep. Nege soğudalaşıp oturat? Bulardan kimisi erkek, kimisi katın ekenin bilgençe, Ekekiden kol açıp yürüyoruz be. Daniyar Hüseyinip deydi. Daniyar televizyondan gösteriyor. Daniyar Hüseyinip buna arzın öz kolumuyla cazıp gitti deydi. Al benimçe çürk aparatıp cazı vırgıtıp gitmese gerek. Ketken dengeyin aytışat kim taap verse 100 bin dolar veriyoruz deydi. 1 milyon verse de ben kayaktan tamamen. 100 bin alam de barganga 200 bin karmatı bar oyunu deveyi bi. Atambayıp aytat. Bakiyipke balet edip jürgen dördüm bardığın kuğunduktaş gerek. Apaz Jumagulovtu Mamakeyevti baş kılıp deydi. Başka kişinin oğuzuna bilbeyim. No Atambayıp nökozun oğuzu kal jaraşmayın. Sebebi Bakiyevti koltup buna biz jürgen biz. Мен бирок баа бердим Атамбаевка. Мен колдойм. Туп-тура ким ушуларды колдоп жүргөн болсо, бардыгын куугунтукташ керек. Ну куугунтуктардын алдында Отунбаеваны, Бекназаровду, Атамбаевди отургузуш керек. Себеп 2005 жылы ушулар таап келген. Маданя дөнүкпөй Мамлекет өнүкпөйт. Бизге кээде ушундай бир суроолор айтылып калат. Силер эмнеге орустардай концерт бербейсиңер дейт. Биз кантип орустардай концерт беребиз? Биздин көрүүчүлөр кыргыз болуп атса. Орустардын концертинде билесиңерби? Орустардын концертинде кээде президент отурат. Лужков деген мэр, Москванын мэри артисттер менен отуруп алып трио ырдайт. Жирновскийге окшогон депутаттар деги эле шоудон калбайт. А биздин чоңдор концертке келгенден уялат. Келет, биздики да келет. Келет качан кызматтан түшкөндөн кийин келет. Келет дагы жөн кетип калбай, бияка чыгып алып аябай кейит. Карачы, биздин өкмөттө силерди жакшы карабай атканын деп. Как будто өз отурганда жакшы иш кылып койгондой. Бекборбиев таможняга кичинекей кызматка турганда Өмүрбек Чиркешевич айткан. Жөн эле бир артисти коюп коюп, мынтип айтпай, өтө жийиркеничтүү айтат да. Жөн эле бир ырчыны пфу деген. А между прочим, бир кез Бекборбиев ал кызматка барса ошол окуу жайын бүткөн. Ырчылыгы Кудай Таала берген талантты. Чыңгыз Айтматовдун кесиби бул зоотехник. Жазуучулугу Алладан келген талантты. Бир кезде мактанган Американы артист башкарган. Артист депутат боло алат. Артист министр боло алат. Керек болсо артист президент да боло алат. Бизге сын тагып аткан саясатчылар эч качан мына биздей артист боло албайт.
Altında İmamoğlu. Gönül sana, gönlüm şada. Bir çoğunu var bir aydın altısı. Mandaylaşıp, manaydı açıp. Udul degen jakşılıktın jarçısı. Udul bolup, kupulga tolup. Ezgil verdim talabına jaraşa. Irız kenen, ırgülkü menen. Biz bar yerde azıl bülgü tamaşa. Azıl bülgü tamaşa. Durmuş kaçırıp dostum, sesimdir orta, köy göylerden taca.